Ички дүйнөмдөгү кичинекей наристе менен жолугушуу медитациясы. Ыңгайлуу абалда отуруңуз жана медитацияга даярданабыз. 3 жолу терең дем алып, кайрадан демиңизди чыгарган абалда элестетиңиз. Азыр сиз балдар аянтчасында отурасыз. Көзүңүздү жумуп жакшылап элестетиңиз. Жаздын күнүндө мээлүүн шамал беттериңизди аймалап, жагымдуу маанай тартуулап жатат. Жаздын жыты таптаза, аңкыган абасы сиздин мурдуңуздан кирип сергитип жатат. Айланаңыздагы жаратылыш кооздуктарга бөлөнүп, гүлдөп турган учур. Ар бир дем алганыңыз ушунчалык жеңил болуп жатат. Өзүңүздү да ушунчалык жеңил сезип, азыркы учурда бактылуу сезимдерге бөлөнүп жаткан учуруңуз. Эми болсо, ызы-чуу салып ойноп жаткан балдарды караңыз. Ал жерде өтө көп кичинекей балдар ойноп жүрүшөт. Эч нерседен кам тартпаган, эркек үлкүлөргө бөлүнүп, ары бери чуркап жүрүшөт. Бири-бири менен кубалашып жатса, кээ бири секирип жүрөт. Дагы бир бала кумда бир нерселерди жасап, өз алдынча ойноп жатса, дагы кимдир бирөөлөр бир оюнду ойноп, өзү менен өзү ойноп жатат. Кээ бири жөн гана тамаша кылып, четте карап турат. Мына ушул наристелердин арасында 5 жашар кичинекей наристеге көңүлүңүз түштү. Ал дагы сизди карады. Экөөңүз тең бири-бириңизге тигилип карап турасыздар. Кичинекей наристе сизди көздөй көздөрүн албай басып келе жатат. Мынакей, наристе сиздин маңдайыңызга келип тигилип карап турат. Байкап көрүңүзчү, бул наристенин көздөрүнөн эмнени сезип жатасыз? Маңдайыңызда турган бул наристе кубанып карап турабы, же кайгырып карап турабы? Балким ачуусу келип карап тургандыр. Балким ал сизге таарынып карап тургандыр. Балким ал бир нерседен коркуп жаткандыр. Наристенин башынан сылаңыз. Ага карап жылмайып күлүңүз да кучагыңызга бекем кысыңыз. Аны жакшы көрөрүңүздү айтыңыз жана мындан кийин дайыма жанында болоруңузду эскертиңиз. Дайыма колдоп, жардам берериңизди айтып түшүндүрүңүз. Ага карап айтыңыз: мен бул сенсиң. Сен бул менмин. Сен дайыма менин жүрөгүмдөсүң. Биз эч качан ажырашпайбыз. Мен сени эч качан таштап кетпейм деп, мына ошол наристеңизди ишендириңиз. Аны ар бир айтып жаткан сөзүңүз менен ишендирип, үмүт отун жандандырыңыз. Эми болсо, элестетип көрүңүз. Азыр сиз мына ушул 5 жаштагы наристеге айланып калдыңыз. Өзүңүздүн азыркы учуруңузду 5 жашыңыздагы наристе көзүңүз менен караңызчы. Сизге азыркы жашооңуз жагып жатабы? Сиз кичинекей наристе кезиңизде ушундай жашоону самаган белеңиз? Эгерде ушул жашоону каалаган болсоңуз, өзүңүздү өзүңүз бекем кучактап, мактаңыз жана ыраазычылык билдириңиз. Эгерде азыркы жашоону жактырбай жаткан болсоңуз, анда ойлонуп көрүңүз. Кайсыл жерде адаштыңыз, кайсы жерде катачылыктарды кетирдиңиз? Ар бир жашооңузду анализдеп, ой жүгүртүп көрүңүз. Эми болсо кайрадан азыркы курагыңызга кайрылып келиңиз.
Наристенин бетинен өөп, ага болгон сүйүүңүз эч качан өзгөрбөй турганын дагы бир жолу айтыңыз. Менин сага болгон сүйүүм эч качан өзгөрбөйт деп кайталаңыз. Эми маңдайыңызда сизге тигилип карап турган өзүңүздүн кичинекей наристе бала чагыңызга байкоо жүргүзүңүз. Анын жүзүндө бир нерсе өзгөрдүбү? Балким көз карашынан, балким жылмаюусунан өзгөрүү болгондур. Мына ушул өзгөрүүнү байкап калыңыз да, унутпай эсиңизге сактап коюңуз. Дагы бир жолу наристени кучактап, бетинен өөп жыттаңыз. Кайра-кайра сүйөм сени, мен сени жакшы көрөм, мен сени таштабайм, мен дайыма сенин жаныңдамын деп аны ишендириңиз. Ал эми азыр болсо, наристенин кетүүсүнө уруксат бериңиз. Балдар аянтчасына барып, достору менен бирге ойносун. Каалаган убакта жолугуп, каалаган убакта кучагыңызга кысып, жүзүнөн өөп турсаңыз болот. Акырындан өзүңүзгө кайрылабыз. Көзүңүздү ачпаңыз. Азыр мен 1ден 5ке чейин санап баштайм. 5ке келгенде көзүңүздү ачасыз. 1. Акырындан ойлоруңуз өзүңүзгө кайтып келди. 2. Өзүңүздү абдан жакшы жеңил сезип баратасыз. 3. Акылыңыз, ойлоруңуз тунук, жарык болуп, уйкуңуз канып, эс алгандай сонун абалда турасыз. 4. Денеңизде эркиндик, жеңилдик сезилип жатат. Көздөрүңүздү ачсаңыз болот. 5. Көздөрүңүз ачылды. Сиз азыр өзүңүздү абдан жакшы сезип жатасыз. Эми болсо сизге суроо. Сиз үчүн эң жарык образ кайсы учур болду? Сиз үчүн эң жагымсыз кайсы учур болду бул медитацияда? Сиз үчүн күтүлбөгөн эмнелер болду? Бардык суроолорго жооп бериңиз дагы өзүңүздүн ички наристеңиз менен болгон медитацияны күн сайын аткарып туруңуз.